Курматтуу кесиптештер, кутман кеч. Мен Азамат Тынаев, бүгүнкү маалымат сессиянын модератору мен болом. Иш-чарабызды баштаардын алдында силерге эки кулактандыруу бар, маанилүү. Биринчиден, биз каттоодон кеч өтүп, предтестти толтурбаган кесиптештер азыр көңүл буруп койсоңор, жана чаттан сизге кесиптешим Бекзат азыр предтесттин шилтемесин берет. Кыска, жөнөкөй, көп убак кетпейт, ошону толтуруп койгула. Бүгүнкү иш-чарабыздын бүт бардык катышуучуларына айтарым, бул пост-тест. Ал деле ошондой кыска болот, көп убактыңарды албайт. Аягында ошондо баарыңар толтуруп берсеңер, абдан мындай чоң ыраазычылыгыбызды билдиребиз. Экинчи техникалык кулактандыруу. Микрофонуңарды баарыңар өчүрүп койсоңуздар. Ушундай өтүнүч бар, анткени баарыңар билесиңер, микрофон иштеп турган убакта бул сапаттын бир топ төмөндөп калышы мүмкүн. Эми баштайлык. Баарыбыз чоң майдандын алдында турабыз. 4-сентябрда үгүттүү иштер башталат. Биринчиден баарыңарга каалап кетерим, маалымдоо жана үгүттөө иштерине абдан жигердүү катышып, биринчиден Кыргызстандын бүт шайлоочуларына эң керектүү, эң маанилүү маалыматты жеткирип туруңуздар. Экинчиден, өзүбүздүн жашообуздун шарттарын билебиз. Колдон келишинче мыйзамдуу жол менен үгүттөө материалдардын эсебинен өзүңөргө тапкыла акчаны. Аны деле айтып кетишим керек. Ансыз биздин жашообузда болбойт. Иши кылып, баары мыйзамдын жана журналисттердин этикасынын чегинде болушу керек. Демек, дал ошол шайлоо процессиндеги мыйзам жана журналисттердин этикасы биздин алдыбызда кандай талаптарды коет? Ушул абдан мындай кеңири жана маанилүү темалар жөнүндө сизге бүгүн Алтынай Исаева айтып берет. Алтынай Исаеваны көбүңүздөр билесиздер. Институт Медиаполис коомдук фондунун юристи, 7 жылдан бери биздин укугубузду колдоп, коргоп келаткан ушул айым. Акыркы мындай белгилүү кейстерди атап кетсек, эсиңизде болсо, мурунку президент Алмазбек Атамбаев бир топ редакцияларга каршы чоң доо арыздарды коюп, миллиондогон акчаларды доолап жүргөндө, так ушул карындашыбыз коргоп жүргөн журналисттерди. Кудай андан нары кылсын дегендей, Кудай сактасын, мындай арыз доолорго, мындай соттук процесстерден баарыбыз алыс бололу. Бул качан мүмкүн болот? Баарыбыз ошо мыйзам ченемдерин билгенде, ошолорду так аткарганда, ошондо биз соттук акыйкатсыздыктан, административдик ресурстун кийлигишүүсүнөн ошондо өзүбүздү мындай анча-мынча гарантия кыла алабыз. Ошон үчүн мен башка убактыңарды албайын, жана предтест жана посттест
анан жана микрофонуңузду өчүрүү боюнча менин суранышымды унутпагыла. Эгерде ошол нерселерди уже түшүнсөңөр, анда мен сөздү Алтынайга берейин. Алтынай, кутман кеч. Саламатсызбы, Азамат байке? Чоң рахмат. Микрофон сизде. Чоң рахмат. Саламатсыңарбы, урматтуу кесиптештер. Мен абдан кубанычтамын ушу бүгүнкү күнү силер биздин вебинарга кошулганыңарга. Чынында эле Азамат байке төмөндөгүдө айтып кеткенде, азыркы учурда биздин коом чоң бир саясий процесстин алдында турабыз. Бул парламенттик шайлоо. Анан негизинен эле ушул парламенттик шайлоо ушул жылы абдан бир өзгөчөлүктөр менен өтөт. Анткени биринчиден бул азыркы учурда дүйнөлүк пандемия болуп жатканын себептеринин негизинде ушул парламенттик шайлоо жанакы үгүт иштери, маалыматты таркатуу иштери салттуу формада өтпөй, баарыбыз билгендей эле онлайн формага көп түрүндө өткөн атат. Анан ошонун негизинде ушу бүгүнкү вебинарда мен ушу биздин практикага таянып силерге жанакы укуктук рисктерди ушул шайлоо процессинин учурунда кантип силер төмөндөтсөңөр болот жана этикалык кеңештерди бергенге дагы аракет кылам. Анда эмесе биз презентацияны баштай берелик. Эгер презентация учурунда силерде кандайдыр бир суроолор болсо, анда түзмө-түз чатка жөнөтө бергиле. Презентация бүткөн соң бардык суроолорго жооп бергенге аракет кылам. Негизи эле башында айтып кеткенде, шайлоо бул азыр кечиресиздер. Башында айтып кеткенде эле, шайлоо негизинен эле бул коомдо болуп аткан бир өзгөчө процесс болуп эсептелинет. Мында деген негизинен баарыбыз билип алчудай эле массалык маалымат каражаттар менчиктик түрүнө карабай, мамлекеттик болобу, жеке массалык маалымат каражаттары болобу, булар ушу шайлоо негизинен акыйкаттуу жана мыйзамдын чегинде өтүшүнө чоң салымын кошот десек жаңылышпайбыз. Негизи эле демократиялык шайлоонун негизги принциптеринин ичинен төмөндөгүлөрдү айтсак болот. Бул негизи шайлоо адилет жана эркин өтүүгө тийиш, жана ушул шайлоо адилет жана эркин өтүүгө мүмкүнчүлүк түзүп бериш үчүн массалык маалымат каражаттары өзүнүн 3 функциясын түзмө-түз аткарышы керек. Бул биринчиден кабарландыруу, башкача айтканда жанакы шайлоочуларга маалыматты кеңири таратуу, шайлоо процессинде кандай окуялар жана кандай чечимдер кабыл алып атканын. Жана экинчи бул шайлоонун жүрүшүнө дыкат көз салуу жана добуш берүүчүлөрдүн, шайлоочулардын үнү болуу. Анткени баарыбыз эле билгендей эле шайлоо процесс учурунда ар бир шайлоочулар өзүнүн суроолорун, өзүнүн көйгөйлөрүн талапкерлерге жеткизгенге мүмкүнчүлүгү көп учурда мындай чектелген болот, мүмкүнчүлүктөрү жок болот. Ошол учурда ушу массалык маалымат каражаттары өзүнүн инструменттери аркылуу шайлоочулар менен талапкерлердин ортосунда мындай көпүрө боло алат да, ошо көйгөйлөрдү, суроолорду түзмө-түз талапкерлерге таркатканга. Ушунун негизинде массалык маалымат каражаттары бир нече функцияны аткарышат. Булар шайлоочуларга маалымат берүү жана экинчиси бул деген жанакы шайлоо алдындагы үгүттөргө катышуу. Бул ушул азыр ушунун негизинде биз кеңири жанакы маалымат
таркатуу жана үгүт өткөрүү кыймыл аракеттерине кеңири көңүл бурсак, биринчи кезинде маалымат берүү жөнүндө айта кетсем. Маалымат берүү бул эң негизгиси жанакы электоратты мындай акыйкаттуу, тең салмактуу маалымат менен камсыздоо болуп эсептелинет. Бул маалымат жанакы жарандардын өзүнүн добуш берүү укугун мындай аң сезим менен бергенге жардам берет десек жаңылышпайбыз. Анткени массалык маалымат каражаттары ушу үгүт маалыматтары таркатуу сырткары өздөрү жанакы редакциялык материалдарды даярдашат, аналитикалык материалдарды даярдашат. Ошонун негизинде ар бир шайлоочу, ар бир талапкер боюнча кандайдыр бир жыйынтыкка келип, анан өзүнүн добушун кайсы талапкерге берүүнү чече алат. Негизи бул маалымат берүү же жанакы кабарландыруу иш чарасына дагы коомдук пикирлерди өткөрүү, сурамжылоонун жыйынтыктары дагы кирет. Мыйзам, шайлоо жөнүндөгү мыйзамынын негизинде бул иш аракеттер бир нече критерийлерди талап кылат. Аны биз дагы кеңири азыр карап чыгабыз. Өзүңөр азыр экраныңарда көрүп тургандай эле алдыңарга деген ушу Кыргыз Республикасынын шайлоо жөнүндөгү мыйзамынын негизинде шайлоочуларга маалымдоонун ичине кандай иш аракеттер киргизилгени кеңири көрсөтүлүп турат. Мен баарын окубай эле коеюн. Эгер ушу иш чаралар боюнча кандайдыр бир суроолор болсо, анда деген чатка жөнөтсөңөр болот. Мен бул 3-чү пунктка силердин көңүлүңөрдү бургум келет. Бул жанакы талапкерлер жана саясий партиялар жөнүндө, алардын программалары жөнүндө массалык маалымат каражаттар расмий маалыматтарды гана таркатуу деп мыйзамдын ичинде көрсөтүлгөн экен. Чынын айтып кетсек, бул ушундай формулировка биздин мыйзамда болушу бизге дагы юристтерге мындай кичине сюрприз болду десем жаңылышпайм. Анткени деген биз баарыбыз билгендей эле расмий маалымат деп айтылганда бул жанакы мамлекеттик органдардан же жергиликтүү органдардан кандайдыр бир расмий түрүндө алынган маалымат болуп эсептелинет да. Анан ушул формулировкага биз таянсак, анда деген массалык маалымат каражаттар талапкерлер же саясий партиялар жөнүндө кандайдыр бир маалымат таркаткан учурда бир гана ушу шайлоону өткөрүүчү ыйгарым укуктуу органынан алынган маалымат болуп эсептелинип калып атат да. Бирок биздин оюбузча бул формулировка кандайдыр бир мүмкүн шашылыш түрдө кабыл алып аткандай отуруп калган же кандайдыр бир технически ката кеткенде отуруп калган болуш керек. Анткени азыркы учурга чейин практикада ушул расмий маалымат кандидат жөнүндө расмий маалыматты таркатылбаганы негизинде массалык маалымат каражаттарга кандайдыр бир доо коюла элек. Ошон үчүн биздин оюбузча бул ушул формулировка өзүнүн негизинде кандайдыр бир мындай массалык маалымат каражаттарынын редакцияларына кандайдыр бир маселен жаратпайт деп ойлойбуз. Негизинен эле ушу шайлоочуларды маалымдоо учурунда 3 маанилүү компонентти массалык маалымат каражаттар камтыш керек. Ушул 3 компонентти камтыган учурда маалыматтар мындай маалымдоо кеңири жана толугу менен өттү десек өтүп атат деп эсептесек болот. Биринчи компонент бул талапкерлер.
Урматтуу катышуучулар, мен биякта көрүп жатам, чатка суроолор жөнөтүлүп жатканын жана кээ бирөөлөрүңөр кол көтөрүп атканыңарды. Мен презентацияны бүткөндөн кийин бардык суроолорго жооп берейин. Азыр презентациянын мындай көңүлүбүздү бурбай туралы бүтүрүп коюп, анан бүт суроолорго жооп бергенге аракет кылам. Биринчи компонент мен айтып кеткендей эле талапкерлер. Талапкерлер жөнүндө массалык маалымат каражаттары бир гана жанакы өмүр баянын, ушу саясий партиялардын тарыхый түзүлүшү жөнүндө гана эмес маалыматты, андан сырткары ар бир талапкердин, ар бир ушу саясий партиянын ичиндеги талапкерлердин жөнүндөгү жанакы эмгек жолун жана эмгек жолун, алардын жанакы шайлоо алдындагы берилип аткан убадаларын, программалары жөнүндө кеңири маалыматтарды таратыш керек. Эң негизгиси биякта шайлоочулардын көңүлүн ушул ар бир саясий партиянын шайлоо алдындагы программаларына жана жанакы убадаларына көңүл бурушубуз керек. Сөзсүз түрдө ушу шайлоо алдындагы программаларын маалымдоо түрүндө шайлоочуларга жеткирип жатканда компетенттүү адистерге жана эксперттерге кайрылганыңар зарыл. Анткени деген ушундай эксперт адистердин жардамы менен ушул шайлоо алдындагы программанын ичиндеги кайсы пункттар реалдуу же реалдуу эмес, канчалык деңгээлде мындай ушу биздин коомдун талабына туура келет же туура келбейт деген суроолорго жооп алып, ошо суроолорду талапкерлер, шайлоочуларга жеткиргенге мындай массалык маалымат каражаттары милдеттүү десек адашпайбыз. Анткени деген мен башында айтып кеткендей эле, шайлоочулар мындай өзүнүн добуш берүү укугун аң сезим менен, жоопкерчилик менен кылыш үчүн кеңири маалымат алыш керек. Өзгөчө талапкерлер жөнүндө маалымат жазып жатканда массалык маалымат каражаттары мурунку учурда жанакы утуп кеткен саясий партиялардын шайлоо алдындагы программаларына көңүл буруш керек. Ошол учурда ушул эле партия же ушул эле партиянын мүчөлөрү эгер саясий орунда отуруп келишсе, ушу убадалардын арасынан кайсы убадаларды ишке ашырганга умтулушту же умтулушпады, кайсы убадаларын ишке ашырып кетишти же ашырганга кандай аракет кылышты же кылышпады, ошонун баарын жанакы журналисттик иликтөөнүн ичинде мындай шайлоочуларга ушундай маалыматты жеткиргенге умтулушуңар керек. Азыр биз тактап кетейин, азыр биз маалымдоо гана иш-чара жөнүндө айтып жатабыз, үгүт жөнүндө азыр сөз боло элек. Анан ушу көп учурда массалык маалымат каражаттары шайлоо учурундагы талапкерлер жөнүндө аналитикалык же кандайдыр бир редакциялык материал жазып жатканда көп учурда алдыңкы бир 5-6 партияга кеңири көңүл бурушат, анан башка мындай кичинекей, өтө популярдуу эмес же жаңы ачылган партиялар мындай артта калып калат да, ушу маалымдоонун сыртында калып калат. Мындайдан алыс болушуңарды мен чакырам. Анткени биринчиден мындай партиялардын дагы ой пикирин, шайлоо алдындагы жанакы программаларын шайлоочуларга жеткизгенге силер дагы мындай мүмкүнчүлүк түзүп беришиңер керек, биринчиден. Экинчиден болсо жанакы Кыргыз Республикасынын шайлоо жөнүндөгү мыйзамынын ичинде ар бир массалык маалымат каражаттары өзүнүн мүлктүк түрүнө карабастан ар бир талапкерлерге
жалпы мындай равный условия түзүп бергенге милдеттүү. Ошонун негизинде бизге мисалы көп редакциялар мындай кайрылып атышат азыр. Мисалы мен 5-6 партия жөнүндө аналитикалык материал жазат элем, кандай кылыш керек деп. Жана биз көп учурда дайыма мындай сунуш айтабыз. Бүт 44 азыркы учурда 44 партия болуп аткандан кийин ар бир 44 партия жөнүндө маалыматты таратканга аракет кылышыңар керек деп. Анткени 4-сентябрдан кийин биздин шайлоо өткөрүү боюнча ыйгарым укуктуу орган ЦИК кеңири ушул массалык маалымат каражаттары кандай маалыматты таркатып жатканын кеңири изилдеп башташат. Анан эгер мындай ар тараптуу маалымат берилбей жатканын байкап калышса, анда деген ушу мамлекеттик орган тарабынан кандайдыр бир претензия болушу мүмкүн деп биз дайыма эскертүү түрүндө ар бир редакцияга айтып келатабыз азыркы учурда. Экинчи компонент бул шайлоо өнүктүгү. Башкача айтканда, жанакы шайлоо учурундагы компанияларды чагылдыруу. Мунун ичинде деген кыскача айтып кетсек, эмне маанилүү? Мунун ичинде деген массалык маалымат каражаттары бир гана талапкерлердин программалары жөнүндө, бир гана саясий партиялардын мүчөлөрү жөнүндө маалымат бербестен сырткары коомго, шайлоочуларга биздин жанакы шайлоо системабыздын түзүлүшү, шайлоо кандай өткөрүлөт, кандай механизмдер аркылуу добуштар саналат, кандай жыйынтык менен ушу жеңүүчү талапкерлер аныкталганын, ар бир шайлоочу өзүнүн тизмесин, өзүнүн аты жөнүн тизмеден текшерип кетүүсүн, ушундай маалыматтарды кеңири таркатыш керек. Анткени мындай маалымат дагы шайлоочуларга ушул болуп аткан саясий процесстин мындай маанилүүсүн көрсөтүп, башкача айтканда мындай түрткү болот да, ушу шайлоочулар өзүнүн добушун добросовестно шайлоо участокторуна келип аткарганга. Мунун негизинде сөзсүз түрдө ар бир редакцияда, эгер силер деген түзмө түз ушу шайлоо учурунда болуп аткан процесстерди чагылдырганга мындай тиркетилсеңер, анда деген сөзсүз түрүндө өзүңөр дагы ушул компоненттер жөнүндө, ушул шайлоо өнүктүгү учурундагы ушул эң негизги процесстер жөнүндө өзүңөрдүн дагы түшүнүктөрүңөр болуш керек. Ошонун негизинде силер мисалы кандайдыр бир адистерге, юристтерге, ошол эле ЦИКтин мүчөлөрүнө кайрылсаңар болот. Үчүнчү компонент бул добуш берүү процесси. Добуш берүү процесси бул жанакы эң негизгиси, урматтуу кесиптештер. Бул учурда, азыркы учурда мына 3-4 айдын ичинде эң мындай маанилүү мамлекеттик органдардын бири бул шайлоону өткөрүү ыйгарым укуктуу органы болуп эсептелинет. Центральная избирательная комиссия. Ушу ЦИКтин ар бир кыймыл аракетине, ар бир кабыл алынып аткан чечимине силер аябай мындай тыкаан көңүл буруп турушуңар керек. Анткени деген ЦИК азыркы учурда ушу шайлоону мындай шайлоону деген мындай айтканда таза жана акыйкат принциптеринин негизинде өткөргөнгө милдеттүү. Ошонун негизинде ушул органдын ичинде кандай процесстер жүрүп жатканын аябай мындай контролдоп туруш керек да, массалык маалымат каражаттарынын тарабынан. Ошон үчүн муну дагы унутпайбыз. Мындан сырткары добуш берүү күнү ар бир редакция, ар бир журналист участокторго
бекитилген болот өзүнүн редакциясы тарабынан. Эң негизгиси көп учурда бул жанакы региондордогу участоктарды болуп аткан процесстер маанилүү болот. Анткени мисалы чоң шаарлардын ичинде мындай журналисттердин концентрациясы өтө эле көп болот десем жаңылышпайм. Ошон үчүн эң мындай маанилүү бул жанакы региондордо, кичинекей участоктарда ушу шайлоо процесси добуш берүү күнү кандай өткөрүлүп жатып атканы дагы абдан маанилүү. Андан сырткары мисалы деген силер деген ошол участокто силер деген өзүңөр кеңири мындай фото видео съемкага жүргүзгөнгө укугуңар бар. Бирок бул учурда деген жанакы добуш берүүнүн сырын бузбаганга аракет кылышыңар керек сөзсүз түрүндө жана ушу участоктун мүчөлөрүнө мындай кандайдыр бир помеха түзбөшүңөр керек. Бирок андан сырткары бул нерселерди биз көңүлүбүзгө албаганда бүт ошо процесс болуп жаткан нерсени силер деген фиксация кылганга укугуңар бар. Ошонун негизинде мисалы деген кандайдыр бир шайлоо жөнүндөгү мыйзамдын бузулуп атканын байкап калсаңар, сөзсүз түрдө мындай нерселерди фиксация кылып, маалымат катары чыгарып, мамлекеттик органдарга ушул жанакы мыйзам бузуп аткан боюнча комментарийлерди алганга кайрылганыңар дагы кажет болот. Бул кыскача шайлоочуларды маалымдоо боюнча иш-чара жөнүндө айта кеттик. Негизи мен башында айтып кеткендей, маалымдоо калыс так болушу керек. Талапкерлердин, саясий партиялардын теңдигин бузбаганга силер милдеттүүсүңөр мыйзамдын негизинде. Анан биякта байкап кетсеңер, мыйзамда деген ушу маалымат жанакы талапкерлердин программалары жөнүндө маалыматтарды, партиялар жөнүндөгү маалыматтарды эгер алар деген үгүт маалыматтарынын ичинде жарыяланбаса, эгер маалымдоо катары жарыяланып жатса, өзүнчө блок катары берилиши керек деп көрсөтүлгөн. Биз дагы көп редакцияларга мурунтадан бери эле мындай сунуш киргизебиз, дайыма рекомендация беребиз. Эгер мисалы интернет басылмасы болсо, анда ушу өзүнчө бир блог даярдап, мындай шайлоочулар сайтка киргенде так даана көрүнүп тургандай ушул блогдо бир гана аналитикалык редакциялык материалдар чагылдырылып жатканы, мындай наглядно көрүнүп турганын биз дайыма мындай сунуш киргизебиз да, ошондой блог даярдап, анан ошол жака жанакы адистердин, эксперттердин талкууларын, аналитикалык материалдарыңарды ошол жака киргизгиле деп. Мындай нерселер массалык маалымат каражаттарынын мындай кандай десем, добросовестность дегенди мындай көрсөтүп турат да. Анан эгер кандайдыр бир претензия болсо, мындай иш-чаралар дагы ошол добросовестностьти аныктаганга юристтерге дагы жардам берет. Дагы теңдик боюнча дагы бир жолу айта кетсем, эгер силер өзүңөрдүн редакциялык материалдарыңарда бир нече партия жөнүндө маалымат берип жатсаңар, сөзсүз түрдө башка партиялар жөнүндө дагы ушундай маалымат бергенге аракет кылышыңар керек. Эгер мындай маалымат берилбесе, эгер башка партиянын мүчөлөрү байкап калышса, же ЦИКтин мүчөлөрү өздөрү байкап калышса, анда редакциянын атына кандайдыр бир претензия келиши мүмкүн. Ошон үчүн теңдикти сактаганга дайыма аракет кылышыбыз керек. Мен түшүнөм, аябай бир материалда мисалы 40тан ашык партия жөнүндө маалымат бергенге абдан оор болот. Бирок мындай учурда мисалы бөлүп дагы материал берсе болот. Бирок сөзсүз түрдө ушу шайлоочуларды, өзүңөрдүн аудиторияңарды мындай эскертип турушуңар керек да, дисклеймер кылып, мындай маалымат мисалы башка партиялар жөнүндөгү даярдалып чыгарылат деп мындай наглядно көрсөтүп турганга аракет кылышыңар керек. Эң негизги дагы айта кетчү нерсе, эгер силер маалымдоо берип
жаткан учурда бир партия жөнүндө, бир эки партия жөнүндө систематически эки же андан көп жолу айтсаңар, анда бул уже деген мыйзамсыз үгүт иштери катары болуп саналышы мүмкүн. Мыйзам боюнча мындай иштер жоопкерчиликке тартылат, аябай көп айып пул салынышы мүмкүн. Ошон үчүн мындай аябай этиятташыбыз керек. Дайыма ушу маалымдоонун ичинде ар бир партияга тең көңүл бурганга аракет кылышыбыз керек. Анан сөзсүз түрдө талапкерлер саясий партиялар жөнүндө маалымат таркатып жатканда биз жалган маалыматтарды аныктап, аларды таркатпогонго мындай иш-чараларды көрүшүбүз керек. Негизи эле жалган маалыматтарды массалык маалымат каражаттарынын ишмердүүлүгүн жөнгө салуу мыйзамдарынын негизинде эле тыюу салынган. Ал эми бул шайлоо учуру, бул мен башында айтып кеткендей эле аябай өзгөчө учур болуп саналат. Ошон үчүн бул учурда деген массалык маалымат каражаттарынын жоопкерчилиги эки эсе өсөт. Мындай ой пикир дагы мисалы биздин практика көрсөтүп атат, өткөн шайлоолордун негизинде мындай ой пикир дагы мисалы соттордун тарабынан дагы өтөт да. Анткени бизде деген мисалы бир иш болгон, бир массалык маалымат каражаттарынын сот жоопкерчиликке жоопкерчиликке тартып атканда өзү мындай түшүндүрмө берген да, ушул маалымат шайлоо учурунда чыккан үчүн, бул маалыматты текшербеген үчүн мындай массалык маалымат каражаттарынын жоопкерчилиги мындай өтө эле мындай ответственность в разы повышается деп көрсөтүлгөн болчу да. Бул дагы ошон үчүн биз деген ар бир маалыматты шайлоо учурунда аябай мындай 200% десе мындай текшерип чыгарып турушубуз керек. Эми үгүт иштери боюнча айта кетсем, үгүт иштери бул шайлоо процессинин мезгилинде жанакы маалыматтарды даярдоо жана таратуу боюнча шайлоочулардын, талапкерлердин, саясий партиялардын ыйгарым укуктуу өкүлдөрүнүн жана алардын ишенимдүү адамдарынын мындай аларга добуш берүү, тигил же бул партияга добуш берүү же добуш бергенден баш тартуу же ушундай түрдө иш-чаралар болуп эсептелинет. Биздин мыйзамдын негизинде негизи мындай тактап айта кетсем, маалымдоо менен үгүт иштерин мындай четко айырмалаганга мындай оор болот да. Негизи эле мындай аябай мындай точный формула берилген эмес, бирок ошону менен бирге үгүт иштери кандай талаптарды камсыз кылат, кандай признактары бар экенин биздин мыйзамда көрсөтүлгөн. Бул признактар азыр экраныңардын алдыңарда турат. Мисалы, биринчиден бул үгүт иштери деп бул тигил же бул талапкерлердин тизмеси үчүн добуш берүү же болбосо аларга каршы добуш берүү үндүлөр, айрым талапкерлерге, саясий партияларга карата колдонуу билдирүүлөр, талапкерлердин тизмесин шайлоонун же шайлабай коюунун мүмкүн болчу кесепеттерин баяндап жазуу жана талапкерлердин алардын кесиптик иштерине же алардын мындай өздөрүнүн кызматтык ордунуна байланышпаган ишмердиги жөнүндө маалыматтар болуп эсептелинет. Биз силер баарыбыз эле билгендей эле үгүт иштери булар деген жанакы акы төлөнгөн материалдар болуп эсептелинет да, акча төлөнүп, анан ошонун негизинде массалык маалымат каражаттар ошол материалды өзүнүн площадкаларына чыгарылып жатып аткан материалдар болуп эсептелинет. Маалымат негизи ушу үгүт
материалдарын чагылдырууда эң негизгиси ар бир редакция деген ар бир үгүт материалын төмөнкү реквизиттер менен дайыма коштоп жүрүшүңөр керек. Экраныңарда кеңири ар бир реквизит жазылуу, кийин да презентацияны аласыңар. Эгер силер үгүт материалын площадкаңарга чыгарып жатып атканда ушул пункттун ичинен бир пункту көрсөтпөй калсаңар же такыр эле ушул реквизиттер материалыңарда көрсөтүлбөй калса, анда бул мыйзам тарабынан мындай иш-чаралар жоопкерчиликке тартылышы мүмкүн. Анткени деген бизде мыйзамда так даана көрсөтүлгөн анонимдүү үгүттүк материалдары административдик жоопкерчиликке тартылат деп. Калп айтпасам, азыр 35 000 сомго чейин айып пул салынышы мүмкүн. Ошон үчүн ар бир редакцияда ушу үгүт материалдарын чыгарган милдеттүү бир киши болот. Ошол кишиге ушул реквизиттерди мындай жакшылап көрсөтүп түшүндүрүп коюшуңар керек да. Анткени деген ЦИК тарабынан жана ЦИКтин жумушчу тобунан дагы тарабынан дагы мындай ушул реквизиттер мындай текшерилип турат. Андан сырткары дагы эң мындай кызыктуусу саясий партиялар дагы ушул реквизиттер башка партиялардын үгүт материалдарында толугу менен көрсөтүлдүбү же көрсөтүлбөдүбү аябай мындай кеңири өздөрү да текшерип, анан эгер көрсөтүлбөгөнүн аныктап калышса, сөзсүз түрдө арыз түрүндө ЦИКка дагы кайрылган мындай кейстер практикада көп эле болот да. Ошон үчүн ушу үгүт материалын таркатып аткан учурда ушул реквизиттерди дайыма мындай текшерип туруңуздарды суранат элем. Эми шайлоо алдында үгүт жүргүзүүдө сөзсүз түрдө деген кандайдыр бир мыйзамсыз иш-чараларды кылганга чакырууларды таркатканга тыюу салынган. Жанакы биз айтып коебуз го, эме кастык тилин, конституциялык түзүлүштү зомбулук менен өзгөртүү, мамлекеттик бүтүндүгүн бузуу чакырыктарды ушу үгүт маалыматтарынын ичинде таркатканга тыюу салынган. Бул кылмыш жаза кодексинен дагы жоопкерчиликке тартылышы мүмкүн. Мунун негизинде бул массалык маалымат каражаттар эмнеге көңүл буруш керек? Көп учурда жанакы саясий партиялардан, алардын мүчөлөрүнөн интервью алып же кандайдыр бир алардын материалдарын таркатып жатканда, ошо материалдын ичинде ушундай бир кандайдыр бир кастык тил жокпу, барбы, ушу мындай байкап турушуңар керек да. Муну дагы өзгөчө жанакы Центральный избирательный комиссия өз тарабынан дагы дайыма текшерип турат. Анткени ар бир үгүттүк материалдагы аны деген саясий партия таркаткандын астында Центральный избирательный комиссияга дагы жөнөтөт. Бирок биз журналисттер түшүнүп турушубуз керек. 4 сентябрдан кийин Центральный избирательный комиссиянын жумушу аябай көп болот. Анан ошонун негизинде алар ар бир үгүт материалын мындай ынамдык менен караганга мүмкүнчүлүгү деле жок болот да. Ошон үчүн мындай өзүбүз дагы мындай редакциянын эрежелеринин негизинде дагы карап байкап турушубуз керек. Эми жана мен башында айтып кеткендей, шайлоого байланыштуу коомдук пикирди сурамжылоо бул жанакы маалымдоо иш-чаранын бир түрү болуп саналат. Сөзсүз түрдө кандайдыр бир сурамжылоо өткөрүп жатсаңар, силер төмөнкү реквизиттерди дайыма көрсөтүп турушуңар керек өзүңөрдүн материалдарыңарда. Анан эң негизгиси ушу коомдук пикирди сурамжылоонун жыйынтыктарын добуш берүү күнүнө 5 күн калганда, анан добуш берүү күнүнүн ичинде мындай сурамжылоонун жыйынтыктарын
чыгарганга мыйзам тыюу салат. Ошон үчүн азыр санасак, мисалы октябрдын сентябрдын аягынан баштап силер кандайдыр бир сурамжылоонун жыйынтыктарын өзүңөрдүн площадкаңарга бербегенге аракет кылышыңар керек. Берип калсаңар, анда ЦИК тарабынан кандайдыр бир редакцияга суроолор болушу мүмкүн. Бул реквизиттерди дагы силер презентациянын ичинен аласыңар. Жоопкерчилик жөнүндө кыскача айта кетсек, мына алдыңарда турат. Шайлоо эрежелерин бузган үчүн физикалык адамдар, жанакы партиялардын мүчөлөрү, партиялар өздөрү жана массалык маалымат каражаттары административдик түрдө жоопкерчиликке тартылышы мүмкүн. Өзүңөр көрүп тургандай, айып пулдун саны аябай көп да, 35 000 сомго чейин барат. Бул өтө эле көп сумма негизи. Ошон үчүн мындай өзгөчө 4-сентябрдан кийин үгүт материалдары менен мындай маселе более-менее түшүнүктүү болсо, маалымдоо материалдары менен өтө этият менен иш жүргүзүшүңөр керек. Эгер силерде кандайдыр бир өзүңөрдө мындай суроолор болуп, кандайдыр бир мындай өзүңөр неуверенный болуп атсаңар, сөзсүз түрдө юристтерге кайрылсаңар болот, институт медиаполиси бизге кайрылсаңар болот. Биз чогуу карап, кандайдыр бир чечимге келгенге жардам беребиз. Анткени мен айтып кеткендей эле, штрафтын сандары аябай көп. 12 000ден баштап 55 000 сомго чейин барат. Ошон үчүн этияттап иш кылышыбыз керек. Эми кыскача журналисттердин укуктары жана милдеттери жөнүндө айтып кетейин. Негизи массалык маалымат каражаттары ишин жөнгө салуу жөнүндө мыйзамдардын негизинде журналисттер кесиптик ишинде көп мындай кепилдиктер менен камсыз кылынышкан, бирок практик катары айтат элем, бул кепилдиктер көп учурда мындай декларативный түрдө калып калган. Башкача айтканда, кагаз түрүндө жакшы көрсөтүлгөн мыйзамдын ичинде, бирок практика учуруна келсек, тилекке каршы мамлекет тарабынан дагы бул кепилдиктер мындай ишке кеңири мындай иш учурунда кеңири сакталып беришүү, мындай иш-чаралар мындай аябай эле слабо көрүнөт десем жаңылышпайм. Бирок баары бир айта кетчү нерсе, силер өзүңөрдүн кесиптик ишиңерди аткарып аткан учурда ар намысыңар жана кадыр-баркыңар мыйзам тарабынан колдонулат. Ар бир журналист маалыматты эркин алууга, таркатууга укуктуусуңар. Андан сырткары силер сын материалдарды жарыялагандыгы үчүн силерди куугунтуктоого жол берилбейт. Мамлекет силерге кол тийбестигиңерди жана физикалык коопсуздугуңузду сактайт. Укуктарыңар боюнча эң негизгиси айта кетчү нерсе, силер коомдук маанилүү маалыматты алууга жана таркатууга укуктуусуңар, журналисттик иликтөө жүргүзүүгө укуктуусуңар. Өзгөчө азыркы шайлоо учурунда дагы мен башында бир нече жолу айтып кеткендей, иликтөө жүргүзүү бул өтө аябай ушу шайлоо учурунда аябай маанилүү нерсе. Анткени ушу шайлоо учурунда силер жанагы саясий партиялардын иш-чараларына, шайлоо алдындагы программалар боюнча иликтөө жүргүзүп, шайлоочуларга мындай кеңири маалымат бере аласыңар да. Анан булактын макулдуулугунун негизинде гана кандайдыр бир техникалык каражаттарды колдонууга мүмкүнчүлүгүңөр бар. Коомдук маанилүү маалымат жөнүндө айта кетсек, кыскача бул ар бир адамдын жанакы мыйзамдуу түрүндө
анын укуктарына жана мыйзамдуу кызыкчылыктарына доо кетирүүчү жана эле ошол ар бир жарандын укуктарына байланыштуу маалымат болуп эсептелинет. Практикада биз деген көп учурда мисалы деген журналисттер жанакы маалымат таркатып жатканда эгерде деген мындай жеке турмуш жөнүндө маалымат болуп жатса же мисалы сырдуу съемка жүргүзүлүп жатса, биз дайыма юристтер деген ушу бул маалымат коомдун кызыкчылыгына маанилүүбү же маанилүү эмеспи деген мындай таразага салып, анан ошонун негизинде мындай рекомендацияларды беребиз да. Силер дагы өзүңөр маалымат таркатып жатканда ушул таразага мындай маалыматты коюп, кандайдыр бир жыйынтыкка келсеңер болот. Иликтөөлөр боюнча, журналисттердин милдеттери боюнча айта кетсе, сөзсүз түрдө ар бир даярдалган материалдарды силер тактыгын текшерүүгө милдеттүүсүңөр. Ошондой эле ар бир маалымат калыс бериши керек. Ар бир жарандын күнөөсүздүк принцибин сакташыбыз керек. Айта кетет эле, көп учурда журналисттер мисалы интервью алып, анан интервьюда мисалы деген интервью берип аткан адам ар кандай бир айыптоону башка адамга коюшу мүмкүн, кандайдыр бир кылмыш жөнүндө маалымат бериши мүмкүн. Анан көп учурда журналисттер, редакциялар ойлошот да, ушу интервьюнун негизинде эле мен жоопкерчиликтен бошотулам, анткени менде бул маалыматты берген адамдын сүйлөп берип аткан записи бар деп. Чынында эле мыйзамда көрсөтүлгөн болчу, эгер төгүнгө чыгарылып жатып аткан маалымат түзмө-түз адамдын сүйлөп берип аткан сөзү болсо, анда массалык маалымат каражаттары жоопкерчиликтен бошотулат деп. Бирок азыркы учурда биздин соттук практика көрсөтүп атат, запись болгон күндө деле сот дайыма бизге силер ушул маалыматты алгандан кийин ушул маалыматты текшергенге кандай иш-чараларды көрдүңөр эле деп дайыма суроо жөнөтөт бизге. Ошонун негизинде мен силерди чакырат элем, интервью алып аткан учурда эгер силердин булагыңар кандайдыр бир айып коюп, кандайдыр бир кылмыш жөнүндө маалымат берип атса, сөзсүз түрдө мындай маалыматты эмненин негизинде силерге айтып атканын силер суроо жөнөтүшүңөр керек да. Көп учурда булактар кандайдыр бир өзүнүн жеке кызыкчылыгын мындай кызыкчылыгын өткөрүш үчүн мындай ар кандай маалыматтарды бере берет да, ошон үчүн да этияттап, анан баары бир аягында эгер претензия болсо редакцияга ушу эмненин негизинде ушул маалыматты тактаганга аракет кылдык элек деген суроо дайыма бизге жөнөтүлгөнүн унутпашыбыз керек. Биякта болсо массалык маалымат каражаттарынын шайлоо учурундагы укуктары кеңири көрсөтүлгөн. Мен баарын окубай эле коеюн. Силерде презентация болот, өзүңөр кеңири таанышып алсаңар болот. Эгер кийин кандайдыр бир ушул укуктар боюнча же милдеттер боюнча суроолор болсо, бизге сөзсүз түрдө кайрылсаңар, биз суроолоруңарга жооп бергенге дайыма даярбыз. Эми этикалык жакка өтсөк, этикалык биздин жанакы рекомендацияларыбызга өтсөк, биринчи учурда ар бир редакцияны шайлоону чагылдыруу боюнча планын иштеп чыкканга биз чакырат элебиз. Анткени план даярдоо бул шайлоо процессинин мындай эффективдүү чагылдырганга маанилүү элементи болуп деп биз мындай ойлойбуз. Анткени план болгондо ошо пландын ичинде бир гана саясий партиялардын, талапкерлердин шайлоо алдындагы иш-чараларды мындай кандайдыр бир инфоповод
берип аткан учурларын гана чагылдырбагандан сырткары кандайдыр бир өзүңөрдүн редакциялык аналитикалык материалдарды кеңири таркатканга мындай мүмкүнчүлүгүңөр болот. Ошон үчүн ар бир редакцияда мындай өзгөчө медиа план болуш керек деп биз чакырат элебиз. Ошол медиа пландын ичинде сөзсүз түрдө кандайдыр бир суроолор боюнча кайсы адистерге, кайсы эксперттерге кайрыласыңар, ошолор эксперттердин, адистердин аты жөнүн дагы мындай редакция менен талкуулап чыгышыңарды сунуштайт элек. Анан бул жерде мен айта кетет элем, дежурный эксперттерге кайрылбаганыңарда аябай суранат элем. Анткени көп учурда редакциялар дежурный эксперттерге кайрылат. Биз билебиз, биз аттарын айтпай эле коеюн, бирок көп учурда бизде мисалы саясий маселе болобу, соттук реформа болобу, үй бүлөлүк укук болобу, зомбулук жөнүндө бир маселе болобу, дайыма эксперттер мындай бир эксперт ушу баардык маселе боюнча мындай өзүнүн бир компетенттүү мындай ой пикири менен бөлүшкөнгө даяр. Мындай эксперттерге кайрылгандан мындай сактангыла дейт элек. Анткени өзгөчө ушу шайлоо учурунда шайлоочуларга мындай так, объективдүү, мындай терең маалымат бергенде сөзсүз түрдө бир силер кайрылып жатып аткан маселе боюнча эксперттин кеңири билими бар экенин билип туруп кайрылганыңарды чакырат элек. Экинчи кеңеш бул манипуляцияга жол бербегиле. Башкача айтканда, азыркы учурда мындай шайлоого жарышып жаткан катышуучулар ар бирөө өзүн мындай позитивдүү, жакшы түрдө көрсөткөнгө аракет кылат да. Ошон үчүн массалык маалымат каражаттарынын астында мындай кандайдыр бир позитивный образ, мындай позитивный образ создавать эткенге аракет кылышат да. Мисалы көп учурда талапкерлер мындай лозунгдарды айтышат да: биз Кыргызстанды Борбор Азияда экономикалык лидер кылабыз, коррупция менен күрөшөбүз, бүт коррупционерлерди отургузганга аракет кылабыз, анан люстрация кылабыз деп эле мындай аябай кооз сөздөрдү, кооз мындай убадаларды беришет да. Көп учурда бул убадалар, бул кооз сөздөр бир гана шайлоочулардын көңүлүн бурууга аракет кылынат да. Ошонун негизинде силер деген массалык маалымат каражаттары болгондон кийин, силер ушундай убадаларды угуп жаткандан кийин факттарды мындай факт менен жеке ой пикирлерди бири-биринен мындай бөлгөнгө аракет кылып, ошонун ичинен кайсы убадалар, кайсы кооз сөздөр мындай ишке ашырганга болот, кайсылары мындай ишке ашырбаганга популисттик катары айтылып жатып атканын мындай кеңири изилдеп, анан шайлоочуларга ошол жөнүндө маалымат беришиңер керек. Сөзсүз түрдө ушу кооз сөз айтылып жатканда сөзсүз түрдө контекст ачышыңар керек да. Мисалы деген акыркы шайлоодо, президенттик шайлоодо бизде деген Торобаев деген өзүнүн талапкерин президенттик шайлоодон алып жатканда деген мындай маалымат таркаткан болчу: ушу өзүнүн талапкерин Бабановдун пользасына снимать этип атканын мындай ачык жарыялаган болчу да. Ушу мен өзүмдүн талапкерлигимде ушу Бабановду колдоп, ушу Бабановдун пользасына снимать этем деп. Анан көп массалык маалымат каражаттары ушундай маалыматка деген ушундай маалыматтарды таркатышкан болчу. Негизинен бул мындай шайлоочулардын алдында мындай манипуляция болуп кетти десек
жаңылышпайбыз, анткени деген биякта деген факт катары, маалымат катары бир гана Торобаев өзүнүн деген талапкер ушу президенттик шайлоодон өзүнүн талабын мындай снимать этип атканы. Бул жаңылык да. Бабановдун пользасынабы, пользасына эмеспи, бул деген жөн эле анын ой пикири. Анткени мыйзамдын негизинде ар бир шайлоочу кимге добуш берет, өзү чечет. Мисалы ошол эле Торобаевдин электораты, Торобаев ошентип айтып койсо эле баары деген мындай толугу менен бул же тигил кандидатты, талапкерди колдойт экени мындай тагдаана далилдегенге болбойт да. Ошон үчүн биякта мындай кооз сөздөр менен мындай аябай мындай громкий заголовоктор чыгып кеткен да. Ошон үчүн мындай аябай этиятташыбыз керек. Материалдарда тең салмактуулукту сактаганга аракет кылышыбыз керек. Анткени бул өтө маанилүү деталь. Анткени ушул мезгилде адатта саясий оппоненттер бири-бирин мындай бири-бирине айыптарды кое башташат. Ар кандай мындай терс маалыматтарды чыгара башташат. Анан ошол терс маалыматтарды мындай оперативдүү түрдө чыгара калгандан алыс болушубуз керек. Сөзсүз түрдө экинчи тараптын ой пикирин сураганга аракет кылышыбыз керек. Эгер экинчи тарап өзүнүн ой пикирин айткандан баш тартып атса, эгер экинчи тарап ой пикирин азыр бере албагандыгын билдирип атса, анда ошол эле материалда силер тагдаана көрсөтүшүңөр керек. Силер ушу экинчи тарапка кайрылгандыгыңар жөнүндө жана экинчи тарап кандайдыр бир себеп боюнча азыркы учурда ушу өзүнүн ой пикирин айта албаган жөнүндө тагдаана көрсөтүшүңөр керек. Анткени претензия болуп аткан учурда дагы ушу тең салмактуулук принциби дагы аябай көп мындай укук жактан дагы юристтерге, бизге дагы аябай чоң маанилүү ролду ойнойт да. Ошон үчүн эч качан мындай шашылбооңорду суранат элем. Дайыма кайрылганга аракет кылгыла. Эгер кайрылган учурда жооп жок болсо, ошону материалдын ичинде эле көрсөткөнгө аракет кылгыла. Каз сөздөрдү чагылдыруудан сак болуңуз. Анткени адатта эле ушул шайлоо учурунда саясатчылар башка талапкерлерди же партияларды, кандайдыр бир социальный группаларды, этностук, регион, дин катары мындай дин признактары менен кандайдыр бир агрессия, эмоциональный мындай кастык тилдерди колдонуп дагы сүйлөшү мүмкүн да. Шайлоочулар менен жолугуп атканда кандайдыр бир эмоцияларга алынып, метафораларда апыртма сөздөрдү айтып, башкача айткандачы, ошондой учурда силер деген мындай жөн гана ушу шайлоочунун мындай стенографисти болбой, силер ошол эле учурда мисалы ыйгарым укуктуу органдарга кайрылып, ушул маалымат боюнча анын ой пикирин билип, же адистерге кайрылып, мүмкүн укук коргоо органдары мындай эгер кастык тил жөнүндө болуп жатса, укук коргоо органдарынын комментарийин күтүп, анан чагылдырганга мындай сунуш кылат элек. Анткени деген биз түшүнүшүбүз керек, мындай оперативдүү түрдө маалыматты таркатып атып, биз коомдун ичинде кандайдыр бир мындай кандайдыр бир настроенияны өзгөчө мындай негативдүү түрүнө буруп алыш мүмкүнбүз да. Ошон үчүн как минимум юристтерге кайрылганды дагы мындай чакырат элем. Материалдарды даярдоодо так болушуңар керек. Так болуп атканда бир гана жанакы мындай так болуу, бул деген журналисттердин аброю үчүн абдан маанилүү мындай сапат болуп
эсептелинет, баарыбыз эле билебиз. Ошон бул так болуу деген бир гана жанакы талапкерлердин аты жөнү, өмүр баяны жөнүндөгү маалыматтардан сырткары аларга байланыштуу жанакы тегерек четинде болуп аткан окуяларды сүрөттөгөндө, талапкерлердин цитаталарын өзүбүздүн материалыбызда бергенде мындай так даана болгонго аракет кылышыбыз керек. Эч качан талапкерлердин билдирүүлөрүн мындай кээ бир жерлерин алып салуу же билдирүүлөрүнүн мазмунун өзгөртүүдөн мындай сактанып, контекстти мындай толугу бергенге аракет кылышыбыз керек. Өзгөчө ушу компоненттерди айта кетет элем. Эң акыркысы бул талапкерлердин билдирүүлөрүн түшүнүктүү кылып чагылдырыңыз. Саясатчылардын тили аябай мындай башкача тил болот да, көп учурда алар мындай тили татаал болуп же мындай 2-3 сөздү байланыштырып, анан мындай мааниси түшүнүксүз болуп калышы мүмкүн да шайлоочуларга. Ошол учурда силер деген мындай алардын тилин ошо оор сөздөрдү, мындай специфичный сөздөрдү түшүндүргөнгө аракет кылып, маалыматтарды чагылдырганга аракет кылышыңар керек. Негизи эле бул ушул айтып кеткен биздин сунуштар, этикалык сунуштар, мен айтып кетет элем, укук жактан дагы бизге, юристтерге чоң жардам берет. Эгер силер ушул принциптерди өзүңөрдүн ишмердүүлүгүңөрдө сактап материалдарды даярдасаңар, биздин юристтерге силердин укуктарыңарды коргоп жатып атканда мамлекеттик органдардын астынан, соттун астынан силердин мындай жанакы профессионалдууңарды жана добросовестность экениңерди көрсөткөнгө абдан жардам берет да. Ошон үчүн булар жөн гана этикалык принциптер эмес, кээ бирлөр мындай чынында эле мындай укуктук жактан караганда дагы ошо настыки чыгарылган сунуштар да. Ошон үчүн мен баарыңарды чакырат элем ушу шайлоо учурунда маалымдоо жүргүзүп жатканда ушу принциптерди сактаганга, эгер кандайдыр бир суроолор болуп, кандайдыр бир түшүнбөгөн учурлар болуп жатканда, сөзсүз түрдө юристтерге, мүмкүн өзүңөрдүн юристтериңер бар редакцияларыңарда, мүмкүн дайыма биз даярбыз өзүбүздүн мындай сунушубузду, өзүбүздүн жардамыбызды бергенге. Ошон үчүн эч качан мындай жалгызбыз деп ойлобогула. Дайыма ушу кандайдыр бир түшүнбөстүк болуп жатса, сөзсүз түрдө юристтерге кайрылып, анан юристтердин кеңешинен кийин гана бир мындай чечимге келишиңерди чакырат элем. Тем более азыр шайлоо учурунда биз баарыбыз эле, бизде бүт юристтер мындай дайыма эле биз байланыштабыз. Мен азыр контакттарымды экранга чыгарып коеюн. Кечиресиздер. Биздин контакттар презентацияларда да кеңири болот. Ушу контакттар менен бизге байланышып кеңеш алып турсаңар болот. Ушуну менен биздин презентация бүттү. Азыр эми суроолорго жооп бергенге даярмын. Алтынай, чоң рахмат. Эчтеке эмес. Мына бизге 2 суроо түшкөн болчу чатыбызга. Биринчи суроого сен негизи уже жооп бердиң. Презентациянын электрондук форматын алсак болобу деген. Сен айттың, что ооба сөзсүз бүт катышуучуларга жиберилет. Бүгүнкү
иш чарабызга катышкан ар бир кесиптештерибизге электрондук дарегине жибергенге биз аракет кылабыз. Аныңа рахмат. Экинчи суроо Айгүлдөн түшкөн болчу. Партиялардын съезддери кандай форматта, кандай формада өтүшү керек деген суроо. Бул менин түшүнүгүм боюнча кеп ошол партиялардын съезддеринин формасында эмес, журналисттер ошол съезддерин кандай чекте маалымдай алат деген суроо болгонго, Айгүл, мен эгерде жаңылсам, сурооңду тактап кой, Азамат байке, эгер мен суроого жооп бере берейин азыр. Эгер ушу партиялардын съездин журналисттер кандай чагылдыра алат деген негизинде суроо болсо, бул негизи азыркы учурда партиялардын съезди бул 20 августка чейин, жаңылышпасам, өткөрүп жатышат, жанакы талапкерлердин тизмесин түзүп. Азыркы учурда эгер силер массалык маалымат каражаттары андай жыйындарга чакырылган болсоңор, съездин өтүшүн мындай чагылдыруу мыйзам тарабынан эч кандай мындай рисктер жок десем болот. Анткени силер деген факт катары эле ошол маалыматты беришиңер керек да. Съезд өттү, съездде мынча киши катышып, жыйынтыгында мындай чечимге келди деп эле бүттү токтоп коюшуңар керек. Эч кандай жанакы ошо партиянын ичинде болуп атканда кандайдыр бир ошо партиянын шайлоо алдындагы программасы жөнүндө сөздөр болуп жатса, бир нече талапкерлер жөнүндө өзгөчө мындай маселелер көтөрүлүп жатса, андай маалыматты таркаткандан алыс болушуңар керек. Бирок факт катары ошо съезд болуп өткөнүн силер чагылдырсаңар болот. Бул биринчи. Эгер Айгүл эже, силердин сурооңор партиялар съезди чынында кандай түрдө өткөрүш керек болсо, мен бул суроого деген азыр жооп бере албайт экем. Анткени деген менин оюмча бул маселе ар бир партиянын өзүнүн уставында каралат да. Ошон үчүн бул суроого жооп бергенге кичине мындай оорураак да. Так, эгер журналисттер боюнча болсо, анда чагылдыра берсеңер болот, бирок только факт катары. Анан дагы бир айта кетчү нерсе, азыркы учурда мындай көп редакциялар кайрылып атат. Биз мисалы бул же тиги адамдан интервью алып атабыз, бирок деген бул адам кийин тиги же бул партия менен шайлоого барат депчи, кандай рисктер бар деп. Алдын ала айта кетет элем, азыркы учурда силер эгерде планыңар боюнча кандайдыр бир ушундай интервьюларды алып жатсаңар, ушундай адамдардан кийин кандайдыр бир партиядан талапкер болуп чыкчу адамдардан, азыркы учурда 4-сентябрга чейин мындай маалыматтарда, мындай передачаларда силер ал адамга суроо жөнөтүп атканда кандидат катары суроо жөнөтпөшүңөр керек. Бир гана анын өзгөчө өзүнүн ишине байланыштуу, жанакы мүмкүн кандайдыр бир профессиональный деятельность деп коебуз, ошого байланыштуу суроолорду жөнөтсөңөр болот. Бирок эгер ошол адамдын жанакы кайрымдуулук, ишмердүүлүгүнө, волонтерствого байланыштуу маселелер боюнча суроо берсеңер, андан алыс болушуңарды суранат элем. Анткени мындай учурда бул иш-чаралар мыйзамсыз үгүт иштери деп саналышы мүмкүн. Анан жоопкерчиликке ЦИК тарабынан мындай жоопкерчиликке тартылышы мүмкүн да. Эгер азыркы учурда интервью алып жатканда биз кандидат катары интервью албайбыз. Биз жөн гана эле адамдын жанакы ишмердүүлүгүнө байланыштуу суроолорду жөнөтсөк болот.
Алтынай, Аха, дагы бир суроо узатышты. аха, Кесиптешибиз Гүлжан Жумагулова. Жаңылык жазууда кастык тилди кантип аныктап, кандай мгм, жазбай коебуз деп сурап атат. аха. Рахмат. Биякта мындай Гүлназ эже, чынында эле кастык тилди аныктаганга журналисттердин мындай кесиби талап кылбайт да. Бул кастык тилби же тил эмеспи деп муну укук коргоо органдары же юристтер гана мындай далилдей алат да. Анан мындай учурда мисалы эмнеге көңүл бурушуңар керек? Эгер талапкер же саясий партия үгүт иштерин жүргүзүп жататканда кандайдыр бир этностук группага, диний группага, региондук группага же улуттук бир группа жөнүндө кандайдыр бир маалыматты айтып жатса, эгер силер деген мындай ошол маалыматка мындай сомнение болуп атсаңар, кайрылсаңар болот бизге. Каждый мындай индивидуальный кейсти карап, биз дагы силерге жардам бергенге аракет кылабыз да. Мындай общий формула, кастык тилди кайсы формула менен аныктаганга чынында эле оор, анткени биздин мыйзамда дагы көп кастык тил боюнча аябай көп проблемалар бар. Аны мындай кеңири айтпай эле коеюн. Бирок эгер ушу 4 группа боюнча силер маалыматты байкап калсаңар, диний, улут, этнос жана регион боюнча ушул группа боюнча маалыматты байкап калсаңар, бизге кайрылсаңар болот. Анан ошонун негизинде биз мындай кандайдыр бир чечимге келгенге чогуу аракет кылабыз. Мен дагы бир кошуп кете турган нерсе, Алтынай, эгерде уруксат берсе мага. Аха. Кесиптештер, кастык тилдин учурлары болгондо биз аларды жаңылык катарында чагылдырбастан ошого сразу чара көрүшүбүз керек. Кастык тилдин мисалы болуп калдыбы, ал бул учурда маселе ошону кантип жазарыбызда эмес. Эгерде кастык тили экенин биз көрүп, ошону билип турганда дароо каршы жазыш керек. Ушундай учур болуп калды, баланча адамдан же баланча уюмдан деп толугу менен талдап, ага өзүнүн болгон каршылыгыбызды көрсөтүшүбүз керек. Мына мен ушуну кошуп кетет элем. Алтынай, кечирип кой. Мына дагы бир суроо узатылды. Асел Үркүнбаева окшойт. Мисалы, районго бир партия келип агитация кылып кетсе, биз ошол жөнүндө маалымат берсек, ал учурда башка партия же партиялар келбей коюп, биз ошол учурда ошо менен тең салмактуулукту бузбай коебузбу деген суроо. Аябай жакшы суроо. Анткени мен башында айтып кеткендей эле, ушу маалымдоо боюнча тилекке каршы биздин мыйзам мындай жакшы жазылган эмес да. Ошон үчүн ар бир ситуацияны биз мындай контекст менен карап чыгышыбыз керек. Эгер ушундай ситуацияны алсак, мен айтып кетет элем да, маалымдоо учурунда ушу партия келип үгүт иштерин жүргүзүп атканда кандай өзү келген эле инфоповод болсо, анда мен мындай маалыматты таркаткандан баш тартат элем, мындай сунуш кылат элем. Анткени деген жөн эле келип мындай үгүт ишин жүргүзүп кетип кайра кетип калганы бул чынында эле мындай коомдук маанилүү маалымат эмес. Анткени деген ар бир партия үгүт иштерин ушундай түрдө жүргүзөт да. Ошо мындай учурда силер деген ар бир районуңарга келген партиянын үгүт катары келип кеткен партияны чагылдырып жатсаңар, анда жөн эле силер ошол партиянын мындай пресс-службасы катары эле болуп калгандай
болуп калат да. Ошон үчүн ар бир учурда ошол шайлоочулар менен жолугушуу болуп аткан учурда кандайдыр бир коомдук маанилүү суроолорго кандай жооп беришти контекстти ачып маалымат берсеңер, анда бул үгүт катары болуп санала албайт да. Башкача айтканда деген, мисалы, ошол партия келгенде элдин суроолоруна кандай жооп берди, маанилүү суроолорго кандай жооп берип, кандай мындай убадаларды берсе, анда ошол убадалардын ичинен кайсынысы мындай ишке ашат же ашырылбайт деп мындай контекстти ачып беришиңер керек да. Жөн эле мындай маалымат катары, новостной материал катары жазгандан мындай баш тартышыңар керек да. Ушундай чагылдыруу кылганды. Эгер бул үгүт иш материал катары болуп саналбаса да, эгер маалымдоо катары бергиңер келсе, анда дайыма контекстти ачканга аракет кылышыңар керек. Ошондо маалымдоонун жанакы мыйзамда көрсөтүлгөн принциптерин биз сактаганга мындай аракет кылабыз да. Анан тең салмактуулук боюнча деген мындай да, силердин эгер районуңарга бир эле партия келип кетип, башка партиялар келбесе, анда бул өзүнчө дагы бир маалымат. Ал жөнүндө дагы өзүнчө жазсаңар болот да. Эмне үчүн башка партиялар мындай ушул районго мындай көңүл бургусу келбейт деп. Бул дагы өзүнчө маалымат, бул маселенин дагы өзүнчө контекстин ачып, сөзсүз түрдө жазсаңар болот да. Ошон үчүн биякта мындай эгер контекстти ачып жазган учурда, анда мындай рисктер минимальный десем болот да. Эгер жөн эле силер деген факт катары эле мындай ар бир партиянын келишин жаза берсеңер, анда жөн эле бул новостной материал болуп калат да. Эң мындай эч мындай коомдук мааниси жок болуп. Рахмат чоң Алтынай. Тариэл кесиптешибизден 2 суроо түштү. Азыр ошолорду мен окуп берем. Бирок ошонун алдында жана Гүлназ сураган суроо боюнча, кастык тили боюнча. Гүлназ, Интерньюз жакында кастык тили жөнүндө аны биз кантип айырмалай билебиз, ага каршы кандай аракеттерди көрө алабыз. Ушунун баары тууралуу Интерньюз дагы өзүнчө бөлөк онлайн сессия өткөрөт. Макулбу? Аны убагында кулактандырууну биз жиберебиз, баарыңарды чакырабыз. Ошого катышсаңар, ошол дал ошо кастык тили жөнүндө кеңири маалыматты ошондо билип алабыз. Макулбу? Так, эми Тариэлдин суроолору менимче абдан маанилүү суроо болду. Так, биринчиси талапкерлер жөнүндө же шайлоого байланыштуу кабар прессага чыкса, анда шайлоо фонду ким тарабынан каржылаганы көрсөтүлүшү керек дебедиңизби деп. Эгерде мындай маалымат WhatsApp аркылуу таркасачы, ал жакта эч ким жоопкерчилик албай эле ар кандай маалымат таркай берет эмеспи? Ар ким каалагандай чыгара берет. Бул жагы кандай болот деп сурап атат. Аябай актуалдуу суроо экен, мага дагы аябай кызыктуу. Анткени деген азыркы учурда мен башында айтып кеткенде, ушул шайлоо ушу онлайн түрүндө өтүп атканы менен мындай айырмаланат да. Азыркы учурда бизде деле юрист катары бизде деле ушул суроо пайда болуп жатат да. Мисалы, Instagram, WhatsApp, Facebook'та рекламалар жүргүзүлүп жатканда, алар кандай ЦИК тарабынан кантип ушу жөнгө салынат депчи. Чынында эле бул суроого жооп жок. Анткени деген мындай да, ооба, мыйзамда деген мыйзамда инструменттер бар, бирок ал инструменттер только массалык маалымат каражаттар жана интернет басылмалыгына эле мындай колдонуу болот да. Ошол эле соц тармактар эч качан мындай
соц тармактардын ичинде үгүт иштерин жүргүзүү эч качан мындай мамлекет тарабынан деле мындай кеңири каралган эмес да мүмкүнчүлүктөрү. Ошон үчүн бизге деле кызыктуу азыр деген баарыбызга эле түшүнүктүү болуп жатат. Азыркы үгүт иштери көп учурда социалдык тармактарда өтөрүн. Анан эми деген жанакы ЦИКтин рекомендациялар, ЦИКтин чечимдерине биз кеңири мындай мониторинг жүргүзөбүз бул боюнча. Бирок тилекке каршы азыр так даана мен жооп бере албайт экенмин да. Анткени практикада дагы бизде болгон эмес. Мыйзамдын ичинде дагы так даана ушу соц тармактардын ушундай соц тармактарда ушу үгүт иштерин жүргүзүү иш-чаралары мындай кеңири көрсөтүлгөн эмес да. Ошон үчүн ушундай. Алтынай, дагы уруксат берип койсоң, мен да кошуп коеюн эки сөздү. Тариел, бул Алтынай айтып кетпедиби? Бул абдан татаал нерсе. Эмне үчүн? Анткени жана көп жагдайларга мыйзамдын өзүндө даяр жооптор жок. Бирок сен өзүң сурап атпайсыңбы? Же шайлоого байланыштуу кабар болсо, же талапкердин жөнүндө, же талапкердин өзүнөн чыккан маалымат. Ушул жакта эң мындай олуттуу, маанилүү эки нерсе бар. Баары үгүт компаниясы менен байланышкан. Үгүт компаниясына чейин талапкерлер өз жөнүндө эчтеке айтпашы керек. Силер да чыгарбашыңар керек. Только өзүнүн эле мындай постоянный ишмердүүлүгү жөнүндө. Мисалы талапкер деген инженер болушу мүмкүн да, өзүнүн ошо инженердик жумушу жөнүндө айта берсин. Баланча заводдо иштеп атам, ушинтип кыйратып атам, мындай продукция жасап атабыз деп. 4 сентябрдан кийин эмнени жазбасын. Ошол маалыматтын баары партиянын жана фондунан төлөнүшү керек. Деп койсо деле кимдин тарабынан каржыланып атат, ошол жана тийиштүү финансы үчүн жооп берген штабтын өкүлүнүн колу менен көрсөтүлүш керек. Анткени бүт маалымат жана орусча айтканда платный болуш керек. Ошону жакшы эстеп алсаңар, көп учурда ошо деле мындай жардам берип калат силерге. Баягы мындай ачакей болуп, кайсы вариантты тандарды билбей калсаңар, ошону эске алып тургула, макулбу? Тариелдин экинчи суроосу, Алтынай, сиз шайлоодо онлайн добуш берүү болушу мүмкүн дебедиңизби? Жакшы түшүнбөй калдым. Ал кандай болушу мүмкүн деп сурап атат. Онлайн шайлоо. Тариел байке, мен кичине түшүнүксүз айтып койдум окшойт. Мен мындай деп жаткам да, азыркы учурда бүт маалымдоо жана үгүт иштери онлайн жүргүзүлөт. Бул бизге мындай жаңы мындай жаңы веяние десем болот да. Ыкма, жаңы ыкма да, ошон үчүн бизге дагы мындай кызыктуу да. Бирок негизи добуш берүү традиционный форма менен эле өтөт. Просто үгүт иштери, маалымдоо иштери көбүнчө пандемияга байланыштуу онлайндын ичинде болот да, ушул шайлоо учурунда. Так, Алтынай, рахмат. Дагы мына азырынча акыркы суроо келиптир чатыбызга. Азыр кечирип коюңуз. Назира Жусупова. Саламатсызбы? Айрым материалдар түз эфирде даярдалат. Түз эфир учурунда катышуучулар же кээ бир кандидат же партия дегеле башка адамдын абийирине шек келтирген же маалымат айтса, бул учурда ЖМКлар кандай кылыш керек? Негизи баягы эле түз эфирдин этикасынын маселеси.
Аха. Мыйзам боюнча карасак, массалык маалымат каражаттары жөнүндө мыйзамында так даана көрсөтүлгөн. Эгер чындыкка дал келбеген маалымат же төгүндөнү талап кылып жаткан маалымат түз эфирде берилсе, анда массалык маалымат каражаттарынын редакциясы жоопкерчиликтен бошотулат деп көрсөтүлгөн. Практикада дагы эгер чынында эле материал түз эфирде берилсе, анда практикада ушул негиз иштейт да. Негизинен мындай сот тарабынан дагы сакталат да. Ошон үчүн эгерде түз эфирде берилсе, анда жоопкерчиликтен бошотулат. Бирок ошону менен бирге мен айта кетет элем, түз эфирде түшүнүктүү журналисттер көп учурда мындай ситуацияны контролдогонго оор болот. Ар кандай ситуациялар болуп кетиши мүмкүн, адам сүйлөп жатып атканда. Ошонун негизинде ошондон сырткары түз эфирден кийин деле мисалы эгер башка адамдын жанакы ар намысына, кадыр баркына шек келтирилген маалымат таркатылып кетсе түз эфирде, сөзсүз түрдө силер ал адамга дагы кайрылып, анын ой пикирин билдиргенге мындай иш чараларды көрүшүңөр керек да. Бул этикалык жактан дагы туура келет, профессиональный жактан дагы туура келет да. Бир гана мыйзамга таянып койбостон, мындай этикалык жакты дагы унутпашыбыз керек да. Ошон үчүн экинчи тарапка дагы сөз бергенге мындай иш чараларды көрүшүбүз керек. Алтынай, рахмат. Мен дагы кошуп кетет элем. Назира, эми биз баарыбыз билебиз, онлайн түз эфирлерди биз кечитен бери эле баштаган жокпуз. Башыбыздан далай өткөн андай нерселер. Түз эфир болобу, анан жана түз эфирдин убагында түз телефон байланышы да бар. Албетте эфирге ким гана кирбейт, эмне гана айтпайт. Ошол ушундай учурлар болуп калганда, албетте түз эфирдин алып баруучулардын фактору чоң роль ойнойт. Кеч эле келген жаш кесиптештерди койбойсуңар. Түз эфирди дасыккан, абдан тажрыйбалуу, мындайча айтканда карышкыр кесиптештерибизди эле коесуңар. Аны баарыбыз билебиз, анткени өзүндө эмебиз бар да, жоопкерчилигибиз. Анын үстүнө шайлоо убактысы кандай скандальный экенин билебиз. Кээ бирөөлөр ушундай провокацияларды атайын издейт, даярдайт. Эгерде ушундай бир сөздөр кетип калса, алып баруучулар дароо ошондой сөздөргө өздөрүнүн бааларын бериш керек. Адамды, мисалы, прямой телефонный байланышты жөн эле үзүп койбостон, эмнеге үзүдүк? Закондун нормаларына, кайсы нормаларына таянып, биз бирөөнүн сөзүн бөлүп атабыз. Жок, буга уруксат бербейбиз. Анткени мындай мыйзам бузуулар болуп атат деп, ошо айтып кетиш керек да алып баруучулар. Бул абдан маанилүү. Алтынай, рахмат. Кесиптештер, башка суроолор жок экен. Анда кандай кылалык? Эгерде уруксатыңарды берсеңер, бүгүнкү иш чарабызды бүтүрөлүк. Мен эсиңерге дагы айтып коеюн. Алтынай Исаева Институт Медиа Полиси коомдук фондунун юристи, Институт Медиа Полиси Интерньюстун эзелки бериден биз иштешип жүргөн өнөктөшүбүз. Ушундай жана укуктук жана этикалык проблемалар, маселелер чыгып калганда, түз эле же Алтынайга, же Институт Медиа Полистин дарегине, же телефондоруна жазсаңар болот, же биз аркылуу кайрылсаңар болот. Биз силердин маселеңерди Алтынайга жеткизип коебуз. Эми дагы кошо турган, билбейм эмнени айтыш керек. Эми билесиңер, биз такай байланыштабыз.
азыркы биздин маалыматтык сессия менен баары эле бүтүп калбайт. Иштин баары алдыда, маселе чатактардын баары алдыда. Ошондуктан биз менен такай түз байланышта болуп туруңуздар. Бизге кайрылгыла, күнү түнү эч кандай чектөө жок. Ошондуктан биринчиден баарыбыздын атыбыздан Алтынайга рахматыбызды айтып коелук. Экинчиден баарыбыз силерге ийгиликтүү, жигердүү иш каалап кетет элек. Алдыда чоң тандоо турат. Кыргызстан элинин күткөнүн биз ошол үмүттөрүн алдабайлык, жакшы иштеп берелик элибизге. Аягында бир сураныч достор. Азыр биздин технический продюсерлерибиз баарыңардын видеоңорду ачып берет. Жана включить видео дегенде басып койсоңор, биз баарыбыз экранга чыгып калабыз. Ошондон скриншот сүрөт жасап, соц тармактарга бөлүшүп коелук. Кыргыз прессасы мына катышты, абдан бир кишидей болуп, действительно бүгүн абдан көп катышыптырбыз. Бүгүнкү кечеге баарыңарга ошон үчүн абдан чоң рахмат. Так, мына мен видеом уже басылган, эми баарыбыз басалык видео. Видеоңорду иштеткиле достор, сүрөткө түшүп коелук. Жакшы эстелик болот баарыбызга. Так, Тима. Окей, все. Так, вы меня слышите? Давайте на счет 3. Все уже, да? Ага. На счет 3 я продиктую, и мы все вместе улыбнемся и сфотографируемся. Раз, два, три. Снимаю. Так, раз, давайте еще раз. Все, спасибо большое, фотографии получились. Всем спасибо. Достор, анда баарыңарга чоң рахмат. Сүйлөшкөндөй байланышта болобуз. Макул, рахмат. Биздин анонсторду карап тургула. Алдыда дагы көп чоң кызыктуу, керектүү, пайдалуу иш-чараларды өткөрөбүз. Пока. Ден соолукта болгула баарыңар.